Кимдер даяр? Кана, окуйбуз. Мен. Мен. Биринчи короткий гласный звуктарды окуп бериңизчи, тыбыштарды. Fish. Мен. Big. Big. Bed. Flat. Plane. Box, cook. Box. Cook, cup, sister, clock. Аста катарда жазуусунда. Big, friend, stamp, cook, bull, bull, maze, America, on. On. Так, Гүлмира эже, могу кайсы тыбыш Ол. экен? Кайсы? А болуп окулат экен, созулма. А. Эй. А болот. А. Үйүңүздө Астыдагылар эки телефон неме, а? Созулма үндүүлөр, а, астыда? Эки телефон менен кирип атабы, бирөө звугун өчүрсүн, микрофонун дагы өчүрсүн, жаңырып атат. Жок. Неге үнүңүз жаңырып атат бизден? Билбейм. Өзүмдүн эле телефонумда. Телефон, телевизор барбы азыр? Жок. Жаңырып атат да, сиз звугуңузду бир аз пасайтып коюң анда. Наркы колонкадан чыккан үн кайра микрофонго келет. Болдубу? Жаңырбай. Ооба, бир аз азайып калды. Мына кайсы тыбыш? Кайсы? А. Булчу? Кайсы? Ол о, у болуп окулабы? О. О. А. Онун эки түрү бар да. О деген тыбыштын бирөөсү мындай ясный о болот, анан бирөөсү а менен онун ортосунда а деген неме чыгат да. О, анан а. Жоонураак болуп, а? Жоон, ага окшош о да. Бирөөсү точно эле о, а бирөөсү ага окшогон, мындай оозуң башкача кыйшайтып туруп айтасың да аны. А дейсиң. Оозун Айтыңыздарчы. Оозун А. толтуруп, а? Толтуруп ооз, ооба, ага окшош о болот. А. А. Clock. Cloak. Clock, on. On. Clock, on. On. Мына точно эле о. Box. Он эмес, Clock. он. On. Ага окшош о, а? Түшүндүңүздөрбү? А. А. On. А бирөөсү, А. бирок а эмес да. А. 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 О менен келатып ага алмашып кеткендейсиң. Он. On. Так, кийинкисине башкалар окусун. Бүгүлдүн, так, Бүгүлсүн Жолдошева. Барсызбы? Ооба, бармын. Үндүү тыбыштарды окуп бериңиз мыналарды. Table. Ай, мына, и. Иден баштап. А, ой, өтөгүсү, а. Read. Read, tip, Башкага өтүп car, Father. Father, go, horse, House. ой, house, school, School. Read, Ruler. Ruler. Riller, bird, girl. Bird. Ö тыбышы. Bird. Могул ö Bird, тыбышы. Тетрадь алып girl, жазып отуруңуздар билбесеңиздер. Мындайлар эсте калбайт. Ö. Bird, Ö деген тыбыш. Эми караңыздар, мына ö деген тыбыш кандай учурда келет экен? Кандай учурда ö болуп окулуп калат экен? Мынау зга окшоп аркасында эки точка болсо, ө деп окуйт экенбиз, а? Ал окулуучу, бирок мына сөздөрдүн кайсыл тамгаларды ушинтип ө болуп окулуп калат экен? А, булар мына предпоследний Р менен буква р келгендеби? болгондо. Р менен келгенде ө болот. И менен р бирге келгенде ө болуп өзгөрүп кетет экен. Ө болуп. И болуп эч качан окулбайт экен, ө болуп окулуп калат экен, э. Ушуну жазып алыңыздар, ушул сөздөрдү көчүрүп жазып, астында и менен рнын астын сызып коюңуздар. Ушул келгенде ө болуп окулуп калат деп жазып коюңуздар. Рахманалиева Азиза, эмне кол көтөрүп атасың? Окуйсуңбу? Бул окуучу беле, Рахманалиева Азиза? Дифтонгторго келдик. Дифтонгторду ким окуп берет? Эки тыбыштан Мен. турган тыбыштар. Мен окуп берейин. Мен. Башкалар окусун эми, окуй электер. Мен окуймбу? Мен окуп берейин. Азыр мен аттарын көрбөй жатам. Ким окуйт, айтсаңыз? Нурайым Рахманалиева ким? Окуучуларданбы, Мен. апалардан кимдер эле? Окуучу. Апалардан окутайыкчы. Мен окуп берейин. Окуңуз. Ак жол кызы деген апасы, Шахназа. Ооба, мен. Table, plane, go, Go. Оу Go. деген тыбыш. I, my, bike, boy, toy, ear, here, чай, Чея. Chair, Чей. Chair, call, call, Ау, cow, house. House, lawyer, Tourist. Tourist, Tourist. Tourist. Эй, ызылдап аткандар, звукту өчүрүп койгула. Эне, апа деп бакырып жүрөт бирөөлөр. Сүйлөбөгөндөр микрофонду өчүрүп койгула. Сабакка тоскоол болуп атат. Так. Эми согласный, үнсүз тыбыштарга өтөбүз. Астыңкылар үнсүз тыбыштар. Үнсүз тыбыштар мына ушулар. Б тыбышы, Д, Г, В, З, анан З, З деген тыбыш эки түрлүү келет да. Мына бул жерде Ж деген тыбыш. А бул З деген тыбыш. Кыргызчалап жазып алыңыздар, адашасыздар. Б тыбышы оңой эле. Б тамгасы баардык жерде Б болуп окулат. Bag, zebra, job. Д тыбышы дагы оңой эле. Баардык жерде Д болуп окулат. Dog, window, land. Г тыбышы good, sugar, egg. Мына бул жерде sugar деп окуйбуз. С-ны ш болуп окулат. Анан эки тамга, эки г тамгасы бирге келип калса дагы, биз бир эле гны окуп, экинчи гны укпай коебуз. Egg деп эле коебуз. Би деген тыбыш кайсыл сөздөрдө болот? Мына vase, ваза деген сөз. Five, leaf деген жерлерде. В тамгасы дайым эле В болуп окулат. Башка тыбыш бербейт деген. Ал эми мына бул жерде з деген тыбыш бар. Мына з, а бул з. Билинер билинбес угулбай турган з. З. Кээ биркилер муну д деп, тили келбей д деп айтып коюшат. Американецтерде дагы ошондойлор бар. Зны айта албай, д деп айтып жүргөндөр бар. Мына бул з, brother, with. З мындай ачык угулбайт да, күңүрт угулат. Brother, with. Бул кандай учурда з болуп окулат экен? Т жана H эки тамга бирге келген учурда ушуну з деп окуйт экенбиз. А мына бул з деген тыбыш, бул ачык эле з деген тыбыш. Бул баардык жерде з болуп окулат. Z тамгасы з болуп окулат, зебра. Анан S тамгасы дагы з болуп окулат, ачык з болуп. Rose, keys. S тамгасы И тамгасынын алдыда келгенде з болуп окулуп калат. Жазып алыңыздар, шашпай. S тамгасы Инин алдыда келсе, з болуп окулат экен деп жазып алыңыздар. Мына бул жерде дагы мына сөздүн акырына барып, И тамгасынын алдыда турган үчүн з болуп окулду. Keys. Анан S тамгасы сөздүн ортосунда I тамгасы, анан моундай U деген созулма тамгалар менен келип калса, бул эмеге өтүп кетет, ж деген тыбышка өтүп кетет. С тамгасы ж болуп окулуп калат. Мына бул тыбыш ж болуп окулат. Кыргызчалап жазып койгула, бул транскрипцияда дайым ушундай эле жазылып турат. Муну з деп окуй албагыла, бул ж болот, ж. Vision. Vision. Usually, usually. Illusion. S. Illusion, ж болот экен, э. Jacket. Jacket. Акыркы тыбыш бул ж деген тыбыш. Бизде дагы кыргыз тилинде ж, анан ж деген тыбыш бар, а ж тамгасынан ошондой эки түрлүү окулат. Ошол сыяктуу эле бул жерде дагы ж деген тыбыш, ж эмес, бул ж. J тамгасы Jacket. деген тыбышты берет экен. Jacket. Анан Bridge. Bridge. Могул G тамгасы менен д бирге келгенде ж болуп окулат экен. Д тамгасы окулбай калат, тамгасы ж болуп, ж деген тыбышты берип калат. Анан ж тамгасы сөздүн башында келгенде дагы ж болуп калат. German. И менен бирге келгенде German, German деп окулат экен. Түшүнүктүү болдубу? Азиза Рахманалиева, угуп атасызбы? Сиз окуп берсеңиз. Ооба, угуп атам. Кана, окуйбуз бдан баштап. Bag. Zebra. Chop. Так, Азиза. Dog. Токтоп тур. Жаныңда дагы башка телефондон бирөө кирип атабы? Үнүң неге Ооба, кирип атат. Звугуну өчүрүп койсун ошол адамды, айт, микрофонун дагы өчүрсүн. Өчүрдүм. Бир телефондон уккула. Экөөң эки жактан колонка болсо, ошентип бири бириге жаңырай берет. Макул. Дын оку. Dog. Window. Land. Land. Dog. Good. Wife. Кой, гнын астагы оку, гнын астындагы сөздөрдү оку. Sugar. Egg. Стоп, болду. Кийинкисине Гүлмира эже. Мен окуйм. Гүлмира эже, окуңуз. Face. Келди. Face. Вейс, микрофонуңузду табың. Болду, а? В кайсыдан баштайм? Вданбы? Ооба. Vase, five, leaf. Leaf. Болду. Leaf. Кийинкисини башкасы окуйт. Так, Айда, уктап калбадыңбы? Жок, угуп атам. Оку. Мен уктап эле калдым. The brother with. The brother with. З эмес, а? Кийинки зны окуйт Мурат кызы Чолпонай барбы? Ооба. Оку. Zebra. Rose. Cheese. Cheese, молодец. Кийинки ж тыбышын окуйт Назгүл Абдимуктарова деген. Vision. Vision. Назгүл Абдимуктарова. Vision. Гейман. Vision. Vision. Usually. Usually. Illusion. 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 С тамгасы Illusion. эмне үчүн ж болуп кетти, түшүндүңүздөрбү? Могул сизде стен кийин ион деген үч тамга чогуу турбайбы? Ион, ион, ушулар бирге болгондо ушундай жга алмашып кетет. Стен кийин үндүү тамга турат. Могул жердечи эки үндүү турат usually дегенде. Ошон үчүн булар. Үндүү тамга баягы каткылаң тамганы жумшартып берет дагы, бул с тамгасы ж болуп тыбышка алмашып калат. И уже ы болуп калды айырмасы. Ж тыбышына. Ким бар дагы, ким уктап калды? Махбуба эже, барсызбы? Ж тыбышын окуп бериңиз. Бар, кайсын окуйм? Мына, ж. Jacket. Bridge. German. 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 И тамгасы рнын алдында болгондо ө болуп калат. Так, дагы. Кийинкисин да окуп берейинби? Бугүлсүн Жолдошева барбы? Ооба, бар. Эжеке, мен окуйн. Азыр окуйсуң. Бармын, ооба. Бугүлсүн деген окуп берсин мага, мына, здан баштап. The brother with. З эмес, з деңиз. Билинер билинбес. The brother with. Эми берки зны окуңуз. Zebra, rose, cheese. Стоп. Азыр мен окуйн деп аткан кыз ким эле? Мен. Аяна Аселби, ким? Окугула. Кайсыл? Мындан баштап. Vision. Vision. Usually. Usually illusion. Illusion. Мен окусам болобу? Оку, Мухаммед. Ж. Jacket, bridge, German. German. Окей, глухие. Эми мына угулуп угулбаган тыбыштар бар. П, Т, К, П, С. Азыр түшүндүрүп кетейин, анан окуйсуңар. Бул тыбыштар эми мына п деген тамга п болуп эле окулат экен. Т тамгасы т бойдон окулат. К тамгасы к болуп эле окулат экен. Ф тамгасы ф болуп окулат экен, э. Анан мына ал жерде с деген тыбыш бар. Мына кыргызча ө окшошту. Бул кандай тыбыш деп адашып кетесиңер. Жазып алгыла муну, өгө окшотуп жазып туруп, жаныга бул с деген тыбыш. Кыргызча баягы с деген эле тамга бар го, ошондой эле айтылат. Ал с тыбышы баягы з, мына экөө окшош болуп атпайбы? Т менен h тамгасы бириккенде бул жакта з болуп калып атат, а бул жакта с болуп калат. Бул мындай с менен з болуп айтылчу сөздөр эсептелүү эле, аз эле санда бар да андай сөздөрчү. Силер просто ушул сөздөрдү жакшы жаттап калып, айырмасын билесиңер. Болбосо эме кылып билиш кыйын айырмасын. Себеби окшош да булар. Муну ошондо з деп окубайбыз да. Months, т менен бүтөт сөздүн акыры. Months. А мынау thing болот. Т менен айтасыңар. Бул boss болот. Boss. Так, андан кийин мына с деген тыбыш кайсыл учурда келет? Snake дегенде с тамгасы с болот экен. С тамгасы сөздүн акыры башыда башталган үчүн с болуп окулуп атат. Анан мындай жабык муунда үндүү тамгадан кийин туруп, акырыда мындан башка тамга жок болуп калса, с болуп эле окулат. Кээде эгер үндүү болсо, з болуп жумшарып кетип атат, э. А мына жерде France болуп с бойдон окулат экен. Си тамгасы с деген тыбышты берип калат экен. А бул си тамгасы негизи к деген тыбышты да берет башка сөздөрдүн арасында. Ш деген тыбыш бар мына ал жерде. Ш тыбышы с жана h деген тамгалар бирге жазылып калганда ш болуп окулат. Ship, fresh, action. Ш деген тыбыш мына ал жерде да айтылып атат. Ион дегенчи, т ион деген ушундай үч төрт тамга дайым кээ бир сөздөрдүн акырына улана берет да, ушул окшош, ушул мүчөчү. Ушуну шын деп окуйбуз. Ион деп окуп, шын деп эле бүтөт булчу. Тдан нга чейинкиси шын деп эле окуп коесуңар. Ушул мүчөнү жаттап алгыла, бул ушундай мүчө бар. Көп кээ бир сөздөрдүн аркасына ушинтип шын, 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 шын деп кошулуп эле жазылып, өзгөрүп кете берет сөздөр. Анан ц деген тыбыш бар. Бул жерде c жана h тамгасы бирге жазылганда ц болуп окуйт. Teacher, much, armchair. Анан h тамгасы с болуп окулат да. Баардык сөздөрдө эле деген тыбышты берет, башка тыбышты бербейт. Булар оңой эле. Силер мына чны айырмалашыңар керек, шны айырмалашыңар керек. Анан мына с, з деген эки добуш окшош болгон үчүн айырмалап билишиңер керек. Могу сөздөрдү жазып алып, айырмасын билгидей болуп жатташыңар керек. Түшүнүктүү болдубу? Саат 12 болуптур. Уйкусурап адамдар уктап кетип атат, э. Сабакка экинчи группанын сабагын ушул менен бүтүрөбүз. Ушул эки таблицаны мен сүрөтүн жөнөткөнмүн, ошондон карап туруп, кайталап, дагы жаттап жазып алгыла. Коеюн. Ж добушу, з добушу деп. Уйкусу келип кыйналып аткандар сабактан чыга бергиле. Уйкусу келе электер окуй бересиңер. Чыга тургандар чыгып кете бергиле. Эжеке, мен окуп коеюн. Оку, Мен Азиза. дагы. Азиза, мына Пдан баштап оку. Pupil, pet, shop, tea, turtle, Turtle, ө болуп окула. Turtle, tulip, pink, key, fork, fox, left, frog, months, sink, boats, snake, bats, friends, sheep, fresh, action, action, teacher, match, armchair, head, hand, hello. People, head, shop, tea, church, churl, shop, king, K, park, fox, left, frog, moth, sing, moth, boat, shake, she, no, Кайсыга келдиң? С тамасы. Анан snake дегенге келди. Snake. Snake, Bus. Bus, bus, France, sheep, Fresh. Fish, action, teacher, match, Armchair. Armchair, hat, hand, hello. Ким окуйт дагы? Мен окуйунчу. Уйгусун жолдош. Оку. Мына звонкий лерди Pupil. Оку. Башынан, мына жактан баштап. Жана окудуңузбу? Мына жарымын окудум. Башынан дагы З-ден бир окуп бериңиз. Bag, zebra, job, bog, Д. window, Dog. Dog, window, land, good, sugar, egg, was, wife, life, the, brother, with, zebra, rose, she's, Cheese. His, Cheese. Ой, cheese, cheese, Zebra. Vision. Vision, Usually. Usually, ой, Usually. Usually, и allusion, Illusion. Illusion, jasket, bridge, Jacket. Ой, Jacket. Jacket, bridge, German. German, German. Ö. German, German. Болду. Юп, а, болду. Так, мына Сдан бул жагын окуп бериңизчи. Was, Months. Ой, moth, month, sing, boss, shake, base, friends, sheep, fresh, action, teacher, much, armchair, ой, Armchair. Armchair, armchair, hat, hand, hello. Good. Болду. Жакшы Мен окудуң. окуп берейин. Ким? Мен, Нургүл. Нургүл эже, окуңуз. Мына Б-дан баштап. Bag, zebra, job, dog, window, land, good, Ш. Sugar, sugar, egg, Egg. Egg, Waste. Vase, wise, wise, fry, five, life, the, browse, wings, zebra, rose, cheese, user, Vision. Кандай болуп калат эле? Vision. Fusion, vision, use, Usually. Usually, Illusion. Illusion, jacket, browse, Bright. Brush, Bright. German, people, German. German, German. People, tent, shop, Tea. Мына T, tutle, Turtle. Төл. Төл. Turtle, turtle, Turtle. Tool, turtle, Turtle. Tulip. Tall. Tulp, king, king, K, walk, frog, Fox. Fox, leg, fox, Sea. Fox. Leg, Left. Fox. Snake. Frog, Foot. France. Sheep. Month, the, Boss. Zing, bros, Boss. Boss. Boss, boss, snake, Snake. Snake, snake, bus, bus, Bus. Frank, France. Frank, France, sheep, She, fresh, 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 action, teach, teacher, teacher, much, armchair, Armchair. Armchair. Armchair, Armchair. armchair, Armchair болот. Armchair, head, Hand. Hand, hello, Hello. Ким калды дагы, окуй тургандар барбы? Эжеке, тапшырма бересизби эртеңге? Же ушуну жакшылап окуй берейикпи жаттап? Эртең эле Эжеке, мен кайра окуп сабак берейин. болот, тапшырмага жетишпейсиңер. Эртең дагы кечке сабак болот, эртең тапшырма берем. Качкан. Кечээ адашып алып, үчүнчү күн сабак өтүп алган экенбиз да, өзү бир жумада 3 күн болуш керек эле. Ошол эртең дагы бир сабак кылабыз. Анан эртеңки немеден, сабактан силерге тапшырма берем. Эжеке, Азыр ушуларды эме кайталап кылсак болбойбу? Нолевой группаны 10до, анан наркы апалардын группасын эртеси күнү 10до кылсак болбойбу? Бир күндө эки сабакты кылбайчы. Азыр мен же муну эстеп кала албай атам, же наркыны эстеп кала албай атам деп коеюн ошого. Же андай болбой калабы? Ай, окшош эле, сага азыр башында кыйындай көрүнүп атат. Ол наркы группадан деле ушул эле тамгаларды өтүп атабыз, бул жактан деле ошол эле нерселер. Ошондой. Өзүң болбосо кыйналсаң, бир эле сабакка катыш, же буга катыш, же наркыга катыш. Жок, экөөгө тең катыша берем, неме, запись экран кылып алдым. Билбей калганымды кийин көрөм кайтып. Эме окшош эле, азыр башындасаңар просто кыйындай көрүнүп атат. 2-3 сабактан кийин үйрөнүп каласыңар уже. Азыр жаңы болгон үчүн мындай башыңар айланып атат да. Ал балдардын сабагы да мындай азырактан өтүп, мындай эме менен, сөздөр менен аралаштырып, жеңилирээк өтүп түшүндүрөм да. А чоңдор жакшыраак түшүнөт. Бул чоңдордун немеси, мээде сиңирүүсү тезирээк болот. Ошон үчүн моундай катар кылып эле, тамгаларды катар катар үйрөтүп атам. Балдарга мынтип катар айтсаң, түшүнбөй калат да алар. Али кыргыз тилин деле жакшы түшүнө элек алар. Ошондой, сабак бүгүнкү ушуну менен бүттү. Ушуларды эле кайталайсыздар эртең. Анан эртеңки сабактан дагы мен тапшырма берем. Сабак бүттү, чыга берсеңиздер болот. Жакшы жасаңыздар. Жакшы жасаңыздар, рахмат. Рахмат эжеке, сизге да. Алейкум, рахмат. Рахмат, эжеке.